Саламатсыңар балдар. Жаңы тема жөнөкө бөлчөктөрдү ондук бөлчөктөргө айландырабыз дейт. Шондо, мисалы үчүн 4-төн 3 болсо, ондук бөлчөккө айландырыш үчүн биз 3-тү 4-кө бөлүп эле жазып койсок чыгат. Мамыча түрүндө бөлөбүз. Демек 3 4-кө жетпейт, ошондуктан буга 1 0 беребиз. 1 0 берсек, бул жакка да 0-ды коюп туруп бүтүрүп коюшубуз керек. Анан 7-ден берсек 28 болот. 2 kalat, 2'ye de 0 veririz. Boldu 1 0 beri bir türlü koyduğundayın. Boldu eme kılbayız da. Düz başında bardı götür 0 4'ün bardağın koyu olaz. Ondan giyin uca boldu eşlikke koyulba etken 5'ten veririz. 4 çirde 5 20. Demek 0 bütün 100'den 75 bulutken. 5'ten 3 deyit. 3'tü 5'ke bölüyoruz. Так, 3 дагы жетпейт. Буга 0 берсек, бул жакка 0 коюп бүтүр коёбуз. Анан 6дан берсек 30 болот экен. 0 бүтүн 10дон 6. Кийинки 1 бүтүн дейт. 1 бүтүндү жазып алабыз. Дароо эле анан 1ди 2ге бөлүп коёбуз. 1 дагы 2ге жетпейт. 0 берсек, бул жакка 0 болот. Анан 5ден берсек 10 болот. 0 бүтүн 10дон 5. Анан ошол 0 бүтүндүн ордуна мына 1 бүтүнүбүз кете берет. Анан түрдөн кийин 5ти жазып коебуз. 1 бүтүн 10дон 5 болот экен. 2 бүтүн 5ден 1 дейт. Демек 2 бүтүндү жазабыз. Анан 1ди дагы 5ке бөлөбүз. Ошондо буга 1 0 берсек, бул жакка 1 0, 2ден берсек 10. 0 бүтүн 10дон 2 дейт. 0 бүтүн 10, 0 бүтүн ордуна 2 коюлат. Анан түрдөн 2 турат. 2 бүтүн 10дон 2. Улантабыз 1 бүтүн 8ден 5 дейт. 1 бүтүндү жазып алабыз. 1 бүтүн болот. Анан 5ти 8ге бөлөбүз. 0 беребиз. 8 жерде 6 48 болот. 2 0 беребиз. 2ден берсем 16 болот. 4 дагы 0 берем. Анан 5ден берсем 40 болот. Демек 0 бүтүн 1000'den 625 bot. 0 bütün 10'un ordu'na mına 1'de yazdık. Anan türden giyin 625'di. Mına yazıp koyduk kemiz bulacak. 2 bütün 6'dan 3 deyit. 2 bütün bu ekonun kıskartı olsak bulut. 2'den 1 bulup kılat. Şimdi 2 bütün 10'dan 5 bulut. 2'den 1'de bulacak da bölgümüz. Bileviz. Bu ekonun kıskartı olsak 6 bütün 4'ten 1 bulut. Anan так кыскартпай деле мисалы үчүн бул жерде 100'den 25 деп турбай 6 бүтүн мындай эле жазып койсок болот да 100'den 25. Анан муну мисалы үчүн карай турган болсок, бөлүмүн дагы 100'ге айландырып алсак болот экен. Мисалы 50'ни 2 көбөйтсөк, демек 18'ди да 2 көбөйтүшүбүз керек болот. Ошондой 3 бүтүн 18'ди 2 көбөйтсөк 36 болот. 50'ни 2 көбөйтсөк 100. Ошондой 3 бүтүн 100'den 36 болуп калат экен. Так, улантабыз 1 бүтүн 100'den 22 дейт. Демек муну жөнүнө 1 бүтүн 100'den 22 деп жазабыз. Бул болсо 0 бүтүн 1000'den 10000'ден кийин ошондо өтүрдөн кийин 0 27 болот. Анан бул 1000'den 1 экен 0 0 1 болот. Анан 10000'den 12 экен ошондо өтүрдөн кийин 4 сан болуш керек экен. Демек мына ушундай кылып жазат экенбиз. Мына ондук бөлчөккө дагы айландырганды үйрөндүк силер менен.